Кадыр түндө окулуучу кадыр намазы боюнча маалымат берсеңиз дейт. Кадыр түндө көпчүлүгү айтып атат, кадыр түндө окула турган намаз бар деп. Кадыр түндө окула турган намаз жок. Анча мынча молдолордун айтып аткан, кадыр түн жөнүндө айтып аткан намазы, ал күрөккө турбай турган нерсе. Эгер айтса, пайгамбарыбыз Айша энебизге айтмак. Айша энебиз айтты: «Я Расулалла, айтыңчы, орозонун кадыр түнүн, ушул түн экенин билип калсам, эмнелерди жасайын?» Сурады да Айша энебиз деле: «Кайсы намазды окуюн, эмне кылайын?» — деди эле, болгону бир сөздү үйрөттү: «Кули, айт, — деди, — Аллахумма иннaka афуун тухиббул афва фа'фу анни». Ушул дубаны таң аткыча айта бер. «Аллахым, сен кечиримдүүсүң, кечирүүнү, бенденин күнөөсүн кечирүүнү сүйөсүң, андыктан менин күнөөмдү кечир», — деп суране бер, суране бер. Ушуну менен сен кадыр түндө таптаза болуп, кийинки кадыр түнгө чейин тагдырың оңолгон, береке куттарыган, ден соолугуң чың, эң мыкты инсан катары жашай бересиң.